России, Дагестан. Сөйлей Маачкала. Таң яхшы болсун, хурметли радио тыңдаучулар. Сизин үчүн кумук тилде үрлеген беришлерин баштайбыз. Эфирде Яңылыклар деген баялык программа. Яңылыклар деген баялык программа Маачкалада Вести каналыны 100.3 FM, Радио России каналыны 105.6 FM, Дербентте 104.9 FM, Хасавюрт шаарда 101 FM радио толкунуна үрлө. Микрофон алдына редактор Нүхей Баматова, режиссер Аида Хасанова. Россиянын президенти Владимир Путин видеоконференция кайдада массалык спорттун келечектеги өсүү хакына деген масалага байлаулуу болуп, физкультура ва спорттун өсүүнө багышланып, президенттин жанындагы советтин кеңешин өткөргөн. Кеңештин барышында массалык спорттун келечектеги өсүүнө ва кең күйдө машгул болуу менен таамин этүүгө, шулай да спорт малларын чыгарган россиялык заводдорду ва фабрикаларды жанын тутууга байлаулуу таклифтер арага салынып ойлошулган. Өзүнү чыгып сөйлөгөндө президент булай эскерген. Алда биз 2024 жылга федерациянын субъектлери спорт тармакка өзүнүн регион бюджеттерине 2%ден артык акчасын бермеге сөйлөшкөн эдик. Мен сизге 2025 жылдан башлап ар жыл спортка каржайган акчагыздын кадарын ара бөлмөйлү арттырмакты таклиф этемин. Ошо болсо ар региондун бюджет имкандыктарынын даражасынан хасил болом. Такрарлайман, шулай этсек, 2024 жылга ватандаштардын 55%, 2030 жылга болсо ватандаштардын 70% куршамага боло. Шулай иш жалгыз биздин өлкөнүн баардык регионуларына касты булан бажарыла, деп эскерген Владимир Путин. Россиянын президенти Владимир Путин 2022 жылдан баштап 2031 жылланы Россия Федерацияда илмүнү ва технологияларны 10 жылдыгы деп билдиргени хакындагы буйрукка кол салган. Келечек 10 жылдын ичинде жашоого чыкма керектиги асуу масалалардын арасына актарууланы ва ишетүүлөрүн тармагына пагмулуу жаш өрүмдөрүн курушуу, жамиятны ва өлкөнүн өсүүнүн асуу масалаларын чечүүгө актаруучуларды ва ишетүүчүлөрүн курушмага көмөк этмек, Россия Федерациянын ватандаштары үчүн илмүнүн өсүүнүн өрлүктөрү ва келечектеги планлары хакындагы баялыгын аян этүүнү арттыруу кире. Президенттин көмөкчиси Андрей Фурсенко ва вице-премьер Дмитрий Чернышенко координация комитетинин председателдеринин көмөкчилери болгон. Үч айнын ичинде 10 жылда болочак чараларынын планларын токтоштурмага ва акча булан таамин этмеге буйрук берилген. Дагыстан Республиканын Укматынын председателинин заместители Мусим Телякавов белгилүү чалышуучуларды, атказанган ватандаштарды, шулай да Дагыстан Республикадагы тарых аголатларын эстелигин дайымлаштырууга байлуу болуп, Дагыстан Республиканын башчысынын жанындагы комиссиянын кеңешин өткөргөн. Улуттук Низамга Россиянын ИГИТИ Нурмахаммад Хажы Махамматов окуган ва биттирген Маашкаладагы 42 номерли орто билим берүү школага аны атын берүүнү хакындагы масала салынган. Комиссиянын составынын члендери шулай карарын кабыл этмек үчүн баарысы да бир табыштан ыраазылыгын билдирген. Эсиңизге салайык, Нурмахаммад Хажы Махамматов Донецк Халк Республиканы яклау даону вактысында котчак күйдө өлген россиялык дау кулукчулардын арасынан биринчиси санала. Россиянын президенти Владимир Путин Хажы Махамматовго өлгөн соң Россиянын ИГИТИ'нин атын берген акына амандык советинин дайымдык ортакчылары булаңы жыйыны барышына билдирген. Дагыстандын башчысы Сергей Меликов Нурмахаммад Хажы Муратовдун дос кардаштарына ва уулларына тереңден кайгырышканын билдирген. Улуу үстүнлүккө 77 жыл бите келгендигинин урметине республиканын ватандаштарына 7700 Георгий ленталар өлөшүлөчөк. Маашкалада 9 май байрамына багышланып Георгий лента деген акция башланган. Чара Бириккен Россия деген политика партиянын регион бөлүгүнүн секретары Сергей Меликовдун септесине көрө өткөрүлгөн. Партиянын активисттери, волонтёрлору ва Жайыл гвардиянын члендери өтүп барагалага үстүнлүктүн белгисин өлөшкөн, аны тарыхый ва лент тагылаган низамлары хакында кабарлаган.
Шуақта Біріккен Россия деген политика партияны регион бөлігіні секретарының заместителі Махаммад Махаммадов бұлай ескерген. Сегодня в некоторых отдельных странах такие русофобские настроения и настроения очень негативные по отношению к символам победы. Где-то даже умудряются запретить ношение георгиевской ленточки. Но мы хотим противостоять этим попыткам переписать историю негативного отношения к нашим великим символам памяти. Дагыстан Республиканы яш өрүм иштерине карайган министрлигинин пресс-кулугу билдирген имик, май айынын 9-унда региондун муниципалитеттерине онлайн кайдада «Өлүмсүз полк» деген бүтүн Россия акция өткөрүлөчөк. Республиканы так шаарына жүрүш Москва заманына көрө Ленин атындагы майданына 15 саатта башланачак ва Расул Хамзатовдун урамынан таба Сулейман Стайскийни атындагы ял алуу баага эле узатылачак. Эгер де жүрүшүн барышында ортакчылык этегенлеринин санагы көп болсо, колоннанын бир бөлүгү Яракскийни атындагы урамынан өтмөгө имкандуу. Дагыстан Республиканын Юрт хозяйство ва сурсат министрлигине 2021 жылдын агропромышленный комплексинин ишинин натыйжалары чыгарылган. Коллегиянын ишине Дагыстан Республиканын өкмөтүнүн председатели Абдумусим Абдумусимов да ортакчылык эткен. Дагыстанда юрт хозяйствода болдурулган малдын кадары артта. Дагыстан Республиканын Юрт хозяйство ва сурсат министри Баттал Батталовдун сөздөрүнө көрө, 2021 жылда республикада болдурулган юрт хозяйство малдын кадары 176 миллиарддан арткан. Агропромышленный комплекс республика бюджетинин хайыр бөлүгүн курууга астам кошум эте. Өткөн жылдын ичинде республика бюджетке 6 миллиард 500 миллион манатка тең налог акча жыйылган. Шобуса алдындагы жыл менен теңештиргенде 5% артык. Республиканы бюджетинен юрт хозяйство тармагына янын тукмак үчүн 2 миллиард 800 миллион манат акча көрсөтүлгөн болгон. Шуакта Дагыстандын юрт хозяйство ва сурсат министри Баттал Батталов булай билдире. В 2021 году Минсельхозом России и Республикой Дагестан было заключено 8 соглашений, предусматривающих достижение 35 показателей результативности их использования. Индикаторы, предусмотренные в соглашениях, в основном выполнены. Табиятны четим шартларына да карамайлы, Темиргазы ятны аграр кулукчулары Чалтитни лапта ор даражада 119 000 тоннага тең кадарда жыймага бажарган. Чалтик чачылаган майдалар арттагы 3 жылдын ичинде 3 кереңге арткан. Соңуна юзум жыйуучулар да Саулай Россияда лапта көп кадарда 238 000 тоннага тең юзум жыйганлар. Республиканын сугаруу системасынын көмөктүгү булан шулай ор даражага жетишмеге бажарылган. Республиканын үзүмчүлөрү совет дөөрүндө үзүмдөн алган келимди көрсөтүүлөрүн тең даражада үзүм жыймага кас этегенин билдирген. Специалисттер ойлошуп күйдү, шуну үчүн республикада барда тийиштүү имкандар бар. Шулардын арасында ор кайдада орнотмак үчүн керектүү алаттар ва оңайлуу табият шарттар бар. Үзүм болдуруу хозяйстволорунун заматчылары иссе күндөрү баштанганы булан аулатларга чыккан. Шуакта ва өзге масалага байланыштуу Дагыстан Республиканы Укуматыны председатели Абдулмусим Абдулмусимов булай билдирген. Республика на сегодняшний день не производит достаточного количества картофеля. И было обращено внимание и уделено, и мы конкретно обсуждали с начальниками управления сельского хозяйства тех зон Республики Дагестан, где выращивали и растет картофель, увеличить площади под картофель. Но практически в этом году площади под картофель мы увеличиваем 2,5-3 раза в Республике Дагестан. У нас есть достаточное количество посевного материала практически на равнинной зоне и части производства. В горной зоне посадки картофеля они завершены. Туристтер кележек деп Дагыстандын жолдоруна азырлык көрүлө. Амандылык ва Саньяндын жолдору деген милли проектинин өлчөгүнө Машкала, Буйнас, Лаваша, Оргүнүп деген машинелер жүрүгөн жолунун 12-чи чакырымынан башлап 23-чү чакырымына ерли мекенли ремонт иштери башланган. Шойол республиканын так шаары булан Дагыстандын тау районларын байлай ва социал инфраструктураны асуу бөлүгү саплана. Шойолну 4 хызлуу жол сапта кеңлештирмеге көз алгаттуган. Ар күн ремонт иштеги 30-дан артык ишчи ва 25ге жуу хас техника кушала. Ремонт иштери жүрүлгөн жолну 4 чакырымга тең бөлүгү
Буйылны ичиннен халкка пайдаландырууга берилежек. Калган 7 чакырым буса келеген 2023 жылда берилежек деп караулана. Буйылда Дагыстанны белгилүү далапчысы Сулейман Керимовны акчаяктан эткен көмөктүгү булан 1000 дагыстанлы хаж кылмага болжок. Шуакта пачалык туман депутаты Хизри Абакаров билдирген. Путевкаларны пайламага республиканы муфтиятына инанган. Шуну булан бүгүнкү яңылыктар деген баялык программаны тамамлайбыз.